Туугандар, бүгүн мынакей Шерандан дагы бир ат чыгып атат. Азыр маалыматын баштайбыз. Анда эмесе каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетебиз. Биз мына Благовещенканын ылдый жагында жүрөбүз. Жайлоо улактар башталып калды. Буюрса, жаккан болсо, өзүңөр ээси менен толук сүйлөшүп көрүп, келип минип, улактарга алып барып салып көрүп алсаңыздар болот. Шеран, ассалам алейкум, иним. Ассалам. Бүгүн дагы бир тор ат чыгат экен, э? Ооба, Карим ака, бул атты атайын жакшы ат чыгарайлы деп чыгарып атабыз, ака. Эки улактан бери улаан көрүп жүрөм. Чоң ташка алып барып, бир эки салды тизгин. Анан кечээ Арсланбаптагы улакта салды, шабуула барат, ака, баягынтип туруп калып, анан баягындай жок. Анан ошо эки улактан бери улагын көрүп жүрүп, түнү алып келдим. Түнү алып келип, анан өткөндө сиз да, укам, ушунча аттарды чыгарып атасыз, только жакшы ат чыгар дегениңизге, только жакшы ат байлап көрүп, анан чыгарып атам, ака. Улагын эки улак көрдүң. Эки улактан бери көрүп, анан алып, анан чыгарып атам, ака. Азыр улагы зор, тобу түз, анан катуулугуну айтпай эле коеюн. Анан үйдөн келгенче дагы тердеп кетти, ажынып баягынтип турат. Белди үстүлөрү толо. Метрге өлчөдүм азыр үйдөчү. 63 көрсөтөт метр, 58 гарантия бар. Боючу 1,57, 1,58 гарантия. Жашы 4 ас экен, мына жазга 5 асы болуптур. Былтыр 530 миңге сатылган ат экен. Анан биз арыкчылыктар менен сатылып, бир жакын үкөлөрүбүз алган экен. Ошол баланын деле номерин беребиз. Ошо салган баланын. Анан кечээ түнү чалган экен, ака, сатам деп. Мен ал балага пайда берип алдым. Ал да ошо акча керек экен, сат. Ат зор ат экен, ака. Жакшы. Катуу жылкы экен. Мынау жайлоо улактар болуп калды го, салып көрө алса болот да. Каалаган бүгүн келип, пулун таштап, аттап кете берсин. Улактан кийин кааласа аттап кетет, кааласа пулун алып кетет. Ат улагы, кудай кааласа, возвраты менен. Табып көрсүн. Келип жүктөп кете берет. Аттычы. Кудай кааласа, уверенно. Буту кол тазабы? Муну арт жагында кичине эме болгон жерлер бар экен, э? Ысыкча болгондук, ака. Чыгыптыр, э? Ооба, тешип чыккан, баягы жара пара эмес. Анан буттары тебеленип, Мына деп эле алган. кечээ баягы Арсланбапта улактан келген да. Наркы арткы бутта да деп эле алыптыр, э? Тебеленген, э. Мына жерден тебелеген экен. Жакшы экен. Дубал, субалды көрбөйт, ака. Дух миңби? Дух страшный миң, ака. Жакшы. Мактай турган ат да. Баасы канча, иним? Баасы 350 000, ака. 350 Эми бар. Мен номерди экранга жазып коем, туугандар, мына. Азуулары да башкача. Болуп калды. Чаап көрүп калган, кара кулак башын. Чаап көрүп, минип, жаккан болсо, мына алсаңыздар болот экен, туугандар. Аттын заряд. Жогору айдачы, иним, арт жагын дагы көрсөтүп коелу. Болду, кайта бер. Абайла. Өй, атат. Бизде атат. Улакчыларыңга кармап калат да ушинтип. Гыжырлуу ат экен да чамасы. Жана гыжырлуу ат окшойт да. Жолдо башын бербейт экен. Обон катуу экен. Баягы кыжыныпчы. Эми баягындай ат эмес, ака, серьезно ат. Артка эми иштетсе болот, бир палван өзү кирип эле могу жазгы улактардычы. Кышта артка эми эле иштете турган ат. Жакшы экен. Эми бар, чалып, баягы чалып көрүшсүн. Атка, короче, кудай кааласа, уверен. Баягындай чача мача ат эмес. Жакшы. Номерди айталы: +996 554 554 15 19 15. 15 19 15 номерине чаласыздар. WhatsApp прямой бар.